Ар бир адамдын кыялы болот. Мисалы, кээ бирөө мамлекет башчысы болгонду кыялданат экен кичинекей балдар, кээ бирөө. Анан а мамлекет башчы эмне жөнүндө кыял? Сиз эмне жөнүндө кыялдатасыз? Кыялданган, өзүң айткандай, кичинекей балдар президент болгонду кыялданат деп, биз мурдайым президент болсок, мынтет элек, тигинтет элек деп кыялданчубуз. Азыр эми кыялыбыз, кыялданганым эми баягы биздин мамлекетибиз биринчи 10дук мамлекетке кирсе деп кыялданат экенсиң да. Дүйнө жүзүндөгү бир 10дукка, десяткага кирсек деп кыялданат экенсиң. Кудай буюрса, 30-35-жылдарга барып бир 50 мамлекеттин ичине кирип калаттырбыз деген үмүтүбүз бар. Бирок кыялданганым ошо 10 мамлекеттин ичине кирип калсак, кандай сонун болот эле деп кыялданат экенсиң. Кыялыңыз ишке ашсын анда. Рахмат дагы бир жолу маегиңизге.